Мына эмесе, урматтуу бир туугандар, 2-3 күндөн бери сиздер билгендей, көргөндөй, Израилди өрт каптап, Натаньяху болсо ызы чуу чыгарып, ар кимден жардам сурап, шайын таппай турган кез. Ошол эле учурда Палестинанын президенти Махмуд Аббас Израилге өрт өчүрүүчү машиналарды жөнөтүп, аларга жардам берип, азыркы учурда аларда бороон жана катуу шамал менен үйлөрүн учуруп аткан кез. Аллах Тааланын каалоосу болду. Урматтуу мекендештер, кечээ Палестинанын момун мусулман бир туугандарыбызга 40 үй бүлөгө 100 доллардан «Ак ниет» садака фонду жана биргеликте активисттер менен таратып бердик. Иншалла, ошол биздин фондко ишенип, өзүнүн садакаларын, эхсандарын бергендерге Аллах Таала ыраазы болсун. Биз азыркы учурда курбан айтка ниет кылдык, иншалла, жакшы бир курбанды кылабыз деп. Газа момун мусулман бир туугандарга сбор ачык. М Банк заблокирован, Оптима Банк, иншалла, иштеп атат. Оптима Банктын счету бар, ушул жака реквизиттерин жазып коебуз, ошол жака салсаңыздар болот. شكرا لكم وبارك الله فيكم، ونتمنى منكم مزيدا من الدعم والعطاء. عطاؤكم سند لنا، فواصلوا الدعم والعطاء. لما نعليها تعلينا. يتقدم كنازح في هذا المكان وداخل هذا الخيام، أتقدم بالشكر إلى الأخ فاعل الخير، جزاه الله خير الجزاء وبارك فيه وجعله في ميزان حسناته، كل الشكر.